Салам, достор! Сиздер менен кайрадан Globus KG каналы. Биз бүгүн интернеттен кантип акча иштесе болот деген тема боюнча сүйлөйбүз. Анда эмесе баштайбыз. Биринчиден, Play Marketке киребиз. Бул жерде көптөгөн предложениялар бар акча таап аткан. Ошолордун бири мына «Легкие деньги, мобильный заработок» деген. Ушуну установка кылып, ушундан акча тапса болот. Бул приложенияга кызыкканымдын себеби, бул приложенияда Киви кошелекке акча чыгарса болот экен. Киви дегеним, Кыргызстанда Киви кошелек иштейт, башка кошелектер анча иштебейт экен. Ошон үчүн ушул приложенияны тандадым. Анда эмесе ачып киребиз. Силер установка кыласыздар да, анан андан соң «Открыть» басасыздар. «Открыть» басып киргенде Google аккаунтуңуздарды терип, ошол жерге киресиздер. Менде киргенден кийин промокод сурайт. Ошол, если кааласаңыздар, мен промокодду описанияга калтырып кетем. Ошол промокодду терип кирсеңиздер, сиздерге 2 рубль, эгер тербесеңиздер, нөлдөн башталат. Нөлдөн баштагыча 2 рубльден баштаган жакшы го дейм. Ошон үчүн промокодду терип кирсеңиздер, сиздерге 2 рубль берет. Анан киргенден кийин приложениянын ичи ушундай. Бул жерде көптөгөн заданиялар бар, кайра кайра келе берет. Заданияларды аткарып, акча иштесе болот. Заданиядан сырткары дагы бул жерде видео колонну мында жок экен азыр менде. Видео көрүп да акча иштесе болот бул жерде. Видео да жок экен. Мен жанагы кирип видеону көрдүм эле. Мен дагы бул приложенияны кечээ установка кылып, кечээ регистрация болдум. Андан соң, эгер мына, мисалы, мына приложенияны өткөрсө, 55,055 рубль берет экен. Кирип, бир 30 секунд установка кылгандан кийин 30 секунд кичине күтүп турсаңыздар, андан соң сиздерге рубль берет. Андан кийин бул мен кечээ эки задание аткардым, азыр эми кирдим. Андан иштегенден кийин бул акчаны каяка чыгарабыз десеңиздер, мына бул жерде «Вывести» деген бар. Ошол «Вывестини» басып, андан кийин бул жерде мамлекеттер бар. Мына сиздер мына «Все страны», Кыргызстан жок экен. «Все страны» дегенди басасыздар дагы, андан кийин мына Киви, Вебмани, Теле2, Мегафон, МТС, Билайн, Россиянын Билайндары бар. Сиздер Кыргызстанда мына Кивиге чыгарып, Кивиден телефон номерге единица салсаңыздар болот. Эгер кааласаңыздар, кирип иштеп, бир жумалык интернет пакетти толтурсаңыздар болот ушуну менен. Андан кийин мына менюсу бар. Бул жерде «Спиннер фортуна» дейт. Бул жерде лотерея ойноп акча утсаңыздар болот экен. Азыр уже коюлуп калыптыр, мен коеюн десем. Андан соң мына. Друзья, артыңыздардан адам чакырсаңыздар, сиздерге доход көбүрөөк болот. Андан соң мына «Сундук удачи» дейт. 10 ар бир приложенияны аткарганда бирден ключ берет. Ошо 10 ключ болгондо мына сундукту ачасыздар. Ачканда сиздерге ичинен акча берет. Канча бергенин мен ала элекмин, бирок айта албайм канча бергенин. Андан кийин мына «Ваш промокод» дейт. Сиздер киргенден кийин мына ушул промокодду терип кирсеңиздер, сиздерге 2 рубль берет. Сиздер киргенден кийин өзүңүздөрдүн ушул «Промокод» деген жерге кирип кирсеңиздер, өзүңүздөрдүн да промокодуңуздар бар. Ошону копировать этип, досторуңузга, тааныш туугандарыңызга жөнөтсөңүздөр, ошол промокодду терсе, сиздерге доход көбүрөөк болот. Андан соң новости, бул жерде жаңылыктар бар экен. Ошол, достор, эгер видео жакса, лайк басыңыздар жана подписаться басып коюңуздар. Дагы суроолор болсо, комментарийга жазсаңыздар, кандай видео чыгарганымды айтсаңыздар, ошого жараша видео чыгарып, суроолоруңузга жооп берем.